Берүүбүздү улантабыз кадырман телекөрүүчүлөр, түз эфирдебиз. Алдыда мынакей катарыбызга жаңадан кошулган болсоңуз, айтып өтөлү. 2 саат боюнча бүгүн биз ырдын бири Рыспай атабызга арнаганбыз. Ушул берүүбүздө андыктан суроолоруңуздар болсо, Рыспай агайыбыздын чыгармачылыгын сыйлаган болсоңуздар байланышка чыгыңыздар. 56 72 түз эфирибиздин байланыш телефон номери. Ооба, студиябызда кадырлуу конокторубуз дагы бар. Тааныштырып өтсөк, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти, аткаруучу, обончу Майрамбек Осмонов жана ошондой эле Токтогул Сатылганов атындагы Улуттук филармония алдындагы эл ырчысы эстебестобунун солисти, Рыспайчы Таалай Иманкулов. Кутмандыгыңыздар менен кош келипсиздер. Кош келиңиздер студиябызга. Кош келдик. Аккордеонубуздан башка эчтеке жок, бош келдик. Бош келдик. Ооба. Анан өз негизи мен жолдо келатып ойлондум да. Неге аялдарды эртең менен эфирге чакырбайт депчи. Кыздарды эмнеге чакырбайт депчи. Көрсө алар жана макияж жасаш үчүн 4тө туруш керек экен да. Алар 4тө турбайт. Анан биз болсо баягы чампалап эле эптеп эле чачыбыз кичине таралса, анан эки жагыбыз кичине каралса, анан чакырган жерге бара алса бара беребиз да. Айбали. Анан макияждан көрөк макияж деп коюп келе беребиз. Инсаном. Жакшы, кубанычтабыз сиздерди көргөнүбүзгө. Эң негизги ушул аккордеон менен келгениңиздер эң сонун. Бүгүн биз Рыспай Абдыкадыровдун туулган күнүнө карата улуу обончуну эскерип, анын чыгармаларын аткарып атабыз да. Анан ушул алгач эле аккордеондон баштасак да, Майрамбек ага, аккордеонду сиз колуңузга алганыңызга обон жаратып ушул аспап менен жүргөнүңүзгө көп болду. Кантип, канча жашыңызда бул аспапты кармап калдыңыз эле? Рахмат, мен 1987 жылы ошондо 7-класста болчумун. 86 жылдары мен агам Темиркан деген айылда агам ошол айылдык маданият бөлүмүнүн башчысы болуп, анан мындан да чоң аккордеон болчу. Илгери аккордеондор оор, анан капкара болчу да. Анан бар алып кел дейт, анан барып алып келем үйдөнчү. Биздикиде мындай да, түз жер жок, бардыгы эле тоо таш. Анан көбүнчө жыгылып былды өйдөдөн анан ушинтип калганбыз да. Анан бар аккордеонду алып келем, кайра алып барам, ошентип отанам нолорду үйрөнгөн биринчи. Мына жерден бул Таалай деле ушуну үйрөнсө керек. Ушуну үйрөнгөнбүз. Анан муну бүткөндөн кийин анан күчкөнүм деген ырды үйрөнгөнбүз. Анан муну бас деп коет, бас жагын кошкон күн ар бир аккордеон черткен бала үчүн бул майрам да. Майрам, Экөө кошулуп калганы бул майрам да, жана үйлөнгөн баладай болуп анан. Инсаном. Ошентип жүрүп анан үйрөндүк аккордеонду. Ошол 8-9 класста кадимгидей ошол айылдагы мен ырдайм дегендердин жанында мен туруп калгам да. Анан ошондой болуп анан ошо 7-класста да жазган обондор бар. Ошентип анан аккордеончу болуп, анан А дегенде ооба А тамгасынан баштабай, Т тамгасынан баштап биз түгөл байкени жакшы көрүп чоңойгонбуз. Булар Рыспайды жакшы көрүп чоңоюшту. Анан ойлоп атам, бул аккордеон биздин улуттук эле аспапка айланып калды да. Комуздан кийин аккордеон чыккандай болупчу. Бул эми башка элдики негизи, бирок аларга караганда биз көбүрөөк колдонуп, көбүрөөк ойноп, анан жазданып жатып калбадык башыбызгачы. Инсан. Таалай байке, мынакей Рыспай атабыздын чыгармачылыгындагы анын ырларын кайрадан жаңыртып, анын ырларына, анын талантына, анын чыгармачыл жолуна кайрадан өмүр берип ырдап келаткан мыкты көрүнүктүү ырспайчылардын бирисиз. Анан ушул Рыспай агайыбыздын ырларын ырдап калганыңызга эмне себеп болду, эмне түрткү болду? Рахмат. Биринчиден бардык жалпы ушу кыргыз элин бүгүнкү ушул Рыспай акенин туулган күнү менен куттуктап кетем. Анткени бүгүн жөн күн эмес, ушу маданият тармагындагы иштеген кызматкерлердин майрамы десек да болот. Рыспай аке тирүү болсо быйыл 77-ге чыкмак экен. Анан үйрөнүп калышыма, сурооңузга жооп берейин. Үйрөнүп калышыма да ушу Рыспай аке өзү себепкер болгон. Агесте ушу телевизордон көрүп биз таасирлендим. Мен өзүм тирүү көргөн жокмун. Анан телевизордон көрүп, анан ушундай кишидей болуп ырдасам деген бир тилек пайда болду. Анан далалат пайда болуп, анан өзүм атамдан үйрөнүп кыякта. Майрамбек байке айткандай ошо ар кимден кыяк сурап, анда ошо аккордеон тартыш эле негизи биздин айылда. Мектептен анан клубда болор эле. Анан алар беришпейт, бала сындырып коет дешет, болуш керек. Анан шыгылып жалынып жүрүп анан үйрөнгөнбүз да. Анан Үйрөнгөндө эле Рыспай атанын чыгармасынан баштадыңыз. Үйрөнгөндө эле ушу Рыспай акеден баягы жыгылсаң төөдөн жыгыл дегендей эле ушу Рыспай акеден баштадым. Анан Эшикте байланып турган төө сеникиби? Бали.
ошентип ырдап келатам. Андан кийин дагы репертуардын 70-80% ушу Рысбайкенин ырлары, анан калган дагы ырчылардын ырлары бар. Баракелде. Жакшы. Анан дагы мына телекөрүүчүлөргө бир эскертип коелу. Балким баягы көп эле адамдардын жан дүйнөсү ачка да бүгүн андан да жакшы күн бар. Туулган күндөн да жакшы күн бар. Бүгүн жума, майрам. Ар бир мен мусулманмын деп басып жүргөн адамдын чоң жан дүйнөсүндө майрам бүгүн. Кудай кааласа ошо менен кош келген майрамдар бул жакшы майрам. Анан ушу берүүдөн пайдаланып айтып кетким келет да. Сиздер урматтуу алып баруучулар жашсыздар да. Эртең биздин келечегибиз сиздер деп элестетебиз. Биздин аркабыздагы балдарыбыз, кыздарыбыз деп элестетебиз. Ар бир жаш муун биздин келечек да. Жолдошбек Мамажанов деген бир мыкты оончу болгон. Ал кишинин туулган күнү 10 январда. Ошол кишини дагы мындай бир календарга жазып эскерүүгө өтсөңүздөр жакшы болот эле. Алар дагы кыргыздын маданиятына абдан чоң салым кошушкан. Жолдошбек Мамажановдун ырлары менен дагы ойгонуп уктаган адамдар көп азыркы учурга чейин. Ар бир тойдо Ырысбай Абдыкадыровдун ырлары канча ырдалса, Асанкалы, ошо Жолдошбек Мамажановдун ырлары дагы ырдалат. Ошол эки эле күн болду да, ошол кишини бир эскерген, эстеген киши жок. Бирок ошол Ырысбай эле деп атабыз, бирок ырдын башы Ырысбайдан башталат туура. Ал кишинин ыры ырдалмайынча радио, теледе мындай көркү чыкпайт. Бирок эми бардыгын тегиз эстеп койгонубуз жакшы болот эле деген кийинки муундан бир өтүнүч да. Өтүнүч. Албетте. Сөзсүздө эске алабыз. Азыр болсо келиңиздер. Урматтуу телекөрүүчүлөр, колуңуздарда болгон суроолоруңуздар болсо дагы мынакей экранда чыгып турган номерлерге билдирүүңүздөрдү узатсаңыздар болот да. Дейли дагы келиңиздер, кадырман коноктор. Ырга кезек бербейлүү, бир аз музыкалык чегинүү дегендей. Анда мен улуу катары айтып коеюн. Анда бүгүн эми Ырысбай агабызды урматташыбыз керек. Ал кишинин көзү жок болсо деле, баягы кыргызда сөз бар го, ал адамдын өлүгү артык азыр тирүүлөрдөнчү. Канча чоң, канча бай келип кетти бу дүйнөгө. Канча бектер келди, бардыгы жок болду. Баягы сыгылышып сок болду дегендей. Ырысбай Абдыкадыровдун бүгүнкү чейин аты, анын заты кандай таза. Анын ырлары дайыма ар бир чыгарманы сүйгөн кыргыздын жүрөгүндө жашайт. Ошон үчүн Таалайбек баштаса деп турам да. Рахмат байке. Анда ошо Ырысбай экенин сагынуу дегенин аткарып берейин. Бүркөк асмана жарык дегенде чагырган, байкосуздана жадыныңа кабылган. Бүтер кимди куру чабанып махабат, жалгыз сенин элесиңди жаманаган. Азыр мен таң ойноп сени жадамын, ошол күндөр бүткөнүңдү канымдан. Жымыңдашып жанып өчүп чырактар, ал эсимде бирге отурчу бактар. Жүрөктөрдөн кагышканын тымшачу, адыс калдың алма жыттуу турактар. Черчелек от үйгөн бөгөн күйлөрүн, мен кайталап музыканы булактар. Карай берип канча жолу камыктым, эстей берип жүрөгүмдү сагындым. Азыр кечими келчи менин жаныма, издей берип бүткенемде таанаттан. Кадимкидей кучакчайчы жандырап, качан болсо мен сен үчүн жарыкман. Таппай такыр махаббаттын айласын, сагындым мен жолукчудун айбашын. Мурункудай күтүп турам асырда, булбул куштун тереземден сайрашын. Ару
Arubaqda joluk çelek bakçadan Ayçı dedin azını geçimi kaydasın Arubaqda joluk çelek bakçadan Ayçı dedin azını geçimi kaydasın Баракелде, таатыңызга таазим. Рашыл берели. Майрамбек агабыз дагы жакында өзүңүздүн жеке концертиңизди дагы берип, ал жерде дагы элге өзүңүздүн чыгармачылыгыңызды тартууладыңыз. Кайсыл өзүңүздүн ырыңызды аткарып бересиз? Ооба, анан ушул берүүдөн пайдаланып дагы айтып кетейин. Нурлан Шакиевке рахмат. Ошол сиздердин теле берүү абдан жакшы колдоо көрсөттү. Алып кел деген сөз болгон жок. Берип туралы деген гана жакшы сөз болду. Нурланга чоң рахмат. Өзү мындай жаш болсо дагы ушундай жакшы жамаатка баш болуп, кубанычтан көзүнө жаш толуп, жакшы мындай улууну улуудай, кичүүнү кичүүдөй сыйлап жүргөн жакшы жигит. Көрүп аткан болсо, ошол үй бүлөңдүн урмат сыйын ыраты менен бөлөнүп, бала чакаңдын жакшылыгын көр дейбиз. Анан эми мен бу таалайга окшоп Ырысбайкенин ырларын жаттаган эмесмин, бирок абдан мындай дайыма укканда, көргөндө таазим кылып, булардай боло албай калдык гана деген жыйынтыкка келип токтолгон күндөрүм көп болот. Анан өзүм кирди чыкты акылым бар кичине, анан кичине шыгым бар обончулукка. Ошо бир жаңырлардан ырдап берели элге. Арзуу деген ыр. Сөзүн Анара Бакирова деген токтогулдук эже жазган. Аны көрө элекмин мен. Көргөндөр болсо айтып коюңуздар, ушул ырыңа обон жазыптыр деп. Баракелде берейиз. Kıyalım kış ümitlerim üşügen Kıynalganda joluqqanday düşümün Jürek sızdap jülündörüm zırqırab Gözüm toyup, özüm toyup Süyüp kaldım içimden Özüm toyup, gözüm toyup Süyüp kaldım içimden Balkim aldı göküröktün bağıdan Gözgö katkan karektegi sağınçım Arzu tile baran jürgön jan elemi Ulu darttan gelip durat ayıkkım Ulu darttan gelip durat ayıkkım Gülkü korup gün giringen kirpigin Küge salıp gümüş gündün sürtümün Tilegimdin duvaldarın uğratpay Tirep kaldı senin süyü ki ürkügün Tirep kaldı, saktap kaldı Senin süyü türkügün Баракелде.
Ай, баракелде. Эң соң кандай чеберчилик, ыраазычылык билдиребиз. Бар болуңуз. Күнүңүзгө береке. Бизге байланышка келген көрүүчүбүз бар экен, Телегөрүүчүбүздү кабыл алалы, андан соң мыйга звонтабыз. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Саламатсыңарбы? Кутмантаңыз менен. Мен ушул Таңманайды күнүгө көрөм айланайындар, сонун алып баруучулар бар. Анан бүгүнкү темаңар дагы аябай жакшы коюлган экен. Баарыбыз кубанып үй-бүлөбүз менен көрүп отурабыз силерди. Анан ушул Майрамбекти, тиги жигитти чакырган экенсиңер. Аябай сонун ырдап отурат, эфириңер сонун болуп атат. Анан ушул Майрамбекке суроом бар эле. Ошол Рыспайдын ырларын азыр ошонун ырларын аткарып берсе жакшы болот эле. Анан эң биринчи жаттаганда кандай жаттап, толкундануу менен ырдады эле, Рыспайдын ырларын кандай кабыл алат, ошолорун сурайын дедим эле. Рахмат. Ачып беребиз. Жогоруда дагы Бар болуңуз. азынаак жооп берип өткөн бул суроого. Келиңиз. Мага берди же талайга берди? Сизге бердим. Мага берди. Эми Рыспай Абдыкадыровдун биринчи бала кезде укканда бизге бир мындай бир космостон жаңылык келгендей болуп сезилген. Бу катардагы ырчылар минтип ырдайт да негизи ырдычы. Анени деп эле бир кызыктай болуп ырдап коет, бузуп, тондан чыгып кетип элечи. Ал кишиники такыр башкача да бүркөк асман деп мындай так. Анан асмандын бүркөк экени, ачык экени дагы мындай даана дароо жүрөккө киргизген мындай чоң касиети бар да. Эми бул кишиге чындап айтканда өмүрүбүз өткөнчө жакындабайбыз деле. Муну моюнга алыш керек. Бирок эми эң негизгиси ошол биздин улуу муундагы оончулардын атын өчүрбөй, кийин баягы чала болсок дагы оончу болуп, анан ошолордун баягы ийизин басканга аракет кылып, учугун улаганга аракет кылганыбыз деле бул чоң жетишкендик. Балким эмне дейбиз, баягы адам өзүн дайыма мындай ылдыйраак, анан башка бирөөдөн кыскараак сезип жүрмөйүнчө ал өспөйт да. Анан кээде мындай адамдардын табиети бир кызыктай да, бир чачын жалаңкычтай кылып анан жылтырак кийип чыкса эле ошону эфирге чакырып, адамдардын деңгээлин, көрүүчүлөрдүн деңгээлин, теле берүүнүн, радионун деңгээлин ошого бир жинди болуп жүргөн адамдын деңгээлине түшүрүп койгон бул жаман да. Анан урматтуу угарман бизге суроо берген, албетте биздин дагы делебебизди козгоп, мындай жакшы адамдарды чакырып сыңар десеңиз биз ишенип алдык алайык. Анан ылайым ушундай жакшы болуп эле жүрөлү. Анан Кудай буйруса ошол аракет кылабыз дагы жакшы обондор чыгарып, жок дегенде ошолордун ырын ырдай албасак дагы, жок дегенде ошол таазим кылып, өздөрү жок болсо дагы ошолордун баягы залкар атына таазим кылып жүрөбүз Кудай буйруса. Талай байке, ушул эле суроого сизге жоопта. Рыспай агайыбыздын алгачкы чыгарма кайсы чыгармасы аткардыңыз эле? Рыспай дүйнөсүнө кантип? Ушу жана Рыспай экенин таасирленгенден кийин мен Рыспай экенин дагы устаты бар болчу, Мамат Оморов деген. Ошо иштен таанымал үйрөнгөн Рыспай экен. Ошонун Кара Шоро деген ырын ырдап чыккан. Мен агест Рыспай экенин ырды деп ойлоп турмун. Рыспай аткарган да. Кийин сураштыра келсем ошо Мамат Оморовдун ыры экен, Кара Шоро деген. Ошол ыры менен ырдап чыккан эл башында. Анан Рыспай экенин Майрамбек байке айтып кетти, бул ыры өзгөчө. Анан бул кишинин дагы өзгөчөлүгү вариация киргизгендегиси да. Жөн эле ырды кайталап койбой, кайра ошого дагы кошумча кайрыктарды киргизип, Майрамбек байке ойноп кетти го азыр. Ошондой вариациялар киргизгендиги менен айырмаланат да. Бизге WhatsApp номерубузга Москвадан мекендештерибиз жазып аткан экен да. Анан ал жерде ушул мекенин сагынган мекендештерибиз жазып аткан окшойт. Туулган жерди сагынуу деген ырын ырдап берсеңиз абдан сонун болот эле депчи. Азыр телефон чалуу бар экен. Каалап андан соң. Саламатсызбы? Саламатсызбы, угуп атабыз сизди. Саламатсыздарбы? Келиңиз. Мен Талай байкеге, Майрам байкеге албетте үй бүлөлүк бакыт каалайм, чыгармачылыгын сыйлайбыз. Анан негизи эле ушул чыгармачылыкка аралашып жүргөндөгү чыгармачылыктагы кызыктуу окуялардан айтып беришсе, анан ошол дүйнөлүк аренадагы кайсыл музыканттардан таасирленет, ошол туурасында дагы кичине айтып берсе. Рахмат беребиз байланышыңыз үчүн. Эң сонун. Биринчи Талай байке деп баштады. Келиңиз Талай байке. Эми кызыктуу окуялар көп эле болот. Мисалы үчүн ар кандай окуялар болот, эми азыр эстеш кыйын болот. Көшөгө артында көп. Көшөгө артында. Айта турганы бар, айтпай турганы бар деген. Таасирленген. Таасирленген негизи чет өлкөлүк дүйнөлүк музыканы Полонез Агинскийдин ырларын эмесин жакшы көрөм.
Моцарттын, Бахтын чыгармачыл киши болгондон ошонун баардыгын уга жүрүш керек деп ойлойм да. Сизчи Байрамбек ага, кимдир башка огончудан үлгү аласызбы же таптакыр өзүңүздүн дүйнөңүз? Ооба, мага Кудай Таала көп нерсени жетишерлик эле берген. Анан бирөөдөн таасирленгендин бир жаман жери ошого окшош болот экенсиң да. Бир жылдары Ошко барсак, Ибрагим Жунусов деген агабыз бар. Анан ал кишинин бир жакшы касиети бар болчу да, барган ырчыга эле жүр чай ичебиз, жүр үйгө дей берчи да, анан ал жагы жуккан жок бизгечи. Болгону эмес жукту да, тамак жеп атканда ошол Оштон келгенде эле мен минтип калчым да, суу ичип атсам делечи. Минтип калчым да, анан ошонусу жукту. Баракелде. Анан 90-жылдары Кудулдар театрында иштеп калдым, анан Абидин Темиров деген агам музыкант экен ошол жерде. Анын сүйлөгөн жугуп калса болобу, чачымды өстүрдүм тармал кылыпчы. Анан бирөөнү бергесең деп ушентип калбадымбы? Анан бирөөгө таасирленгендин ошол жер жаман экен, ошону туурап баскандан бери чачыңы өстүрүп, нан жеп, анан бир жылдары Мабажанды туурап калдым. Таасирленген боюнча сөз кетип атпайбы? Ал киши мындай мурдун көтөрүп, анан адамды мындай сени карап атканын байкабайсың да? Мындай үстүртөн карачтым. Эме мен Кадамжайдан болом, Майрамбек. Кадамжай өзү адамжай болуш керек эле дейт. Эми адамдар көппүз, жакшы адамдар деген сөз да. Ооба. Анан сен канчанчылык болосуң, иним? Деди анан. 73мүн, дедим, жаш баламын да. 73 болсоң, мен 74-жылдары Тажикстанда бир ырдаганда мага бир Жигули подарок эткен. Деп атат эми баягы силерде уякта биз көп жакшылыкка жетип калганбыз деп атат. Анан ырдаганда да минтип ырдайт эле. Жаман жаман, не жаман, бардыгынан эң жаман, сүйүгөтү сагынуу, жалгыздык жаман. Деп ушундай ырдайт эле. Ай, баракелде. Анан көбүнчө баягы чет өлкөнүн музыкаларын деле көп угабыз, бирок аларда туураганда болбойт негизичи. Анан алардай классик боло албайбыз баарыбирчи. Кудай Таала бизге мындай баягы Түгөлбек айткандай ушундай өнөрдү таратып баратып, анан мындай төгүп алгандай да Кыргызстангачы. Эң негизгиси Кудай Таала мындай канчалык адамга кайсы деңгээлде берет өнөрдү, ошону баягы өстүрүш керек негизичи. Негизи Майрамбек ага, сизде баягы кодулдук жагыңыз менен көшөгө артында көп эле кызыктуу окуялар болсо керек. Бир жолу эме деген ырмырдап атам. Эң сонун. Көл толкубай аскага согулабы хей хей дегенде бул жагымда жанагы Текебаев Кадырбек деген шылдыракчы бар болчу агабыз. Ал маймыл болуп атып аны карап мен да ээрип кетип анан хей хей деп атканда мына ременим үзүлүп кетти да. Элестете берем, акырдан кетип калды буякачы. Улам колум менен алып келем, кайра тартыш кыйын да. Ошентип анан мына жерге өттүм. Мына жерде кармап ошо менен ойноп атам. О элдер ошол кол чабып аткан темпте да бул бир. Анан экинчи илгери ырбачы да жаш кезде. Күлкү күлкү күлкү, ден соолуктун мүлкү, кана досум мени карап, каткырып күлчү деген ырым бар эле. Ошону ырдап атсам эле бир бака. Эмне бака экенин билбейм, мындай бакалардан башкача да, көзү чоң тегерек. Мындай мынтип эле секирип эле алдыма келип эле. Анан бияка карайын десем, ушул жака секирип келип алат. Эмне деген бака экенин билбейм, ушундай кыймыл тез бака. Мындан уялып бияка өтсөм бияка келет. Анан мени күлкүмдү токтотоюн деп Асель Турдалиева чыкты. Асель Турдалиева көрүп алып экөөбүз күлүп, ошентип ошол ырды ырдай албай койдук. Улам эле бака бияка секирет, бияка секирет, тияка секирет. Анан үчүнчү күлкүлүү нерсе, айтпай эле коюш керек, айта берейин, Райхан Абдубайлова мен ырдап цирктин имаратында ырдап атабыз. Ал тегерек го. Эми адамдар тегеренип көңүл алайын деп атат да, анан элчилап эле бир жерди карап ырдаган жок, анан жыргап эле чуркап жүргөн такасы бир 22 сантиметр экен. Анан башы аябай эме ичке экен да, бир жыгачка кирип кетти да, көпкелеп деп атты эле. Жыгылып калды чалкасынанчы. Көйнөгүнүн этеги да мындай тегерек зым экен да, алдагы эмне кылайын эже деп жайылып жатып барат экен. Эме эже ырдап даган циркта көрсөткөн да элгечи. Ошолор эсте калды. Айымдарды түшүнүүгө болот эми андай такалар мененчи. Ыраазычылык билдиребиз. Анда дагы бирден чыгарма сураналы сиздерден, албетте. Угармандын суроосу боюнча сагындым тууган жер сендерин аткарып берейин.
Убайыны тартып алыстан, унутуп бардық нерсени. Сарору болып анысызда, сағындым туған жер сені. Сарору болып анысызда, сағындым туған жер сені. Kanatın bolsa asırgen, kalkıldap uçup gitsem deyin, kaldaygan sarı tananda, kardıgaç boldut getsem deyin, kaldaygan sarı tananda, kardıgaç boldut getsem deyin. Uqtasam kirek düşüne, arqamak çapqan taladar, tıyılbay taqır kusalık, tınçıbay koydu sanadar. Tıyılbay taqır kusalık, tınçıbay koy dey sanadar. Инсан. Жакшы, ошол биздин Москвадан жазган мекендештерибизге бир жакшы белек болду окшойт. Ыраазычылык билдиребиз. Майрамбек байке, Сезим аттуу чыгармаңызды аткарып берүүңүздү өтүнөбүз деген экен көрүүчүбүз. Эми Москвада жүргөндөр акча салсам эле мен аябай жакшы иш кылып атам дебей ата энеге зыярат кылып келип туруш керек. Инсан. Силерге бир дубай салам да, качан эле атаңар энеңер өтүп кеткенде анан барабыз да дебейгиле. Келип туруңуздар, ата эне деген бул Кудайдан калган силерге бир чоң белек дегендей. Эгерде ырыскың кенем болушун кааласаң, өмүрүң узун болушун кааласаң, бир тууганыңды ата энеңди кара дейт. Мунун ичинде мен эжелерим да бар. Апам кандай деп менден сурайт, апама чалгыла. Жакшы, азам. Анан эми заман кандай? Карындашым меним, заман азыр баягы көзүңө көрсө мактаган, кичине нар жылып кетсең жамандап койгон заман да. Ошол заманга жараша чыккан ыр бул балдар деген. Ыр балдар таза, балалык деген сонун нерсе. Карбалас Бакиров деген агабыз жазган. Ушул жаңырдын бетин ачып коеюн, Жакшы болот. Икардай мен асмандан, ей кулаганда, илинип силер көктө калгансыңар. Чырылдап биз жетпеген жылдыздарга, чымчыктай бирден конуп алгансыңар. Өтүнүм жерге шашып түшпөгүнө, ей түшпөгүнө, а жерде жашайт жалаң, о жалганчылар. А жерде жашайт жалаң,
а жерде жашайт жалаң, ей жалганчылар. Тайлардай булуттарды, ей айдайсыңар, таланын чагылганын кармайсыңар. Көкөлөйт күнөөсүздөр жеңил гана, тайгада канаты бар кардайсыңар. Өтүнүм жерге шашып түшпөгүнө, ей түшпөгүнө, а жерде жашайт жалаң, жалганчылар. А жерде жашайт жалаң, а жерде жашайт жалаң, ей жалганчылар. Икардай мен асмандан кулаганда, илинип силер көктө калгансыңар. Теп өтүп жолдо жаткан чыңк алтынды, чындыктын мейкининен жангансыңар. Өтүнүм жерге шашып түшпөгүнө, ей түшпөгүнө, а жерде жашайт жалаң, о жалганчылар. А жерде жашайт жалаң, а жерде жашайт азыр жалганчылар. А жерде жашайт жалаң, а жерде жашайт азыр, ей жалганчылар, калпычылар. Бар Бар болуңуздар. Дагы бир рет мен телегөрүүчүлөрүбүзгө эскертип кетсем, биздин студиябыздын кадырлуу коноктору Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Майрамбек Осмонов жана ошондой эле эл ырчысы Эстебес тобунун солисти, рыспайчы Таалай Иманкуловдор болушту. Чоң рахмат сиздерге. Бар болуңуздар, чыгармачылык болсун. Элеме Келип бергениңиздер үчүн рахмат. Таңкы маанайды көтөрүп. Рахмат, жалпы элге да биз жакшылык каалайбыз. Ооба, Гүлөңдө ушак айтпай, гүлдөтүп элге ата энеге жакшылык кылган уулуңуздардан болуңуздар. Гүлөңдө ушак айткандар азайсын, а? Айтканыңыз келсин. Жол боюнда жолундар азайсын, жорголотуп жомо айткан эмелер койсун. Айтканыңыз келсин. Баракелде, расып бирес. Элеме кадырман телегөрүүчүлөр, биз болсо берүүбүздө аккордеон сүйүүчүлөрдүн көңүлүнө бурмакчыбыз. Желкаяк чертөөнү чогуу белгилеп үйрөнүп келебиз, кеттик.